ымыркай төрөлгөндөн кийин 24 саат ичинде вирустуу Б гепатитине каршы вакцина, кургак учукка каршы вакцина сайылат. 2-3 күн өткөндөн кийин кургак учукка каршы вакцина сайылат. Ал эми бала 2 айлык болгондо вирустуу Б гепатитине каршы вакцина, суюк бириккен пентавакцина сайылат. Бала 3,5 айлык болгондо вирустуу Б гепатитине каршы вакцина, суюк бириккен пентавакцина, кептөөргө, селемиге каршы вакцина, балдардын шал оорусуна каршы оозго тамызылуучу вакцина. 5 айлыгында болсо вирустуу Б гепатитине каршы вакцина, суюк бириккен пентавакцина, балдардын шал оорусуна каршы оозго тамызылуучу вакцина, пневмококко каршы вакцина сайылат. Ал эми бала 1 жашка толгондо кызамык, кызылча, тепмеге каршы бириктирилген вакцина, пневмококко каршы вакцина сайылат. 6 жашар балага кызамык, кызылча, тепмеге каршы бириктирилген вакцина сайылат. Ал эми 11 жаштан 16 жашка чейин жана 26 жашында да кептөөргө, селемиге каршы антигендер аз камтылган вакцина сайылат. Мындан сырткары 36, 46, 56 жашта кептөөргө, селемиге каршы антигендер аз камтылган вакцина сайылат.